Ушул кара аттын баласы экен. Бүгүн Баймундуздан эки өспүрүм тай тартылып атат, тектүү кыргыз жылкылары. Азыр мен сиздерге бир четинен маалыматын алып берейин. Энелери да мына коргондун артында экен. Азыр укурук салып кармап чыгышты, кармап туруп, азыр кайрадан ноктону чечип, жылкыларына, энелерине кошуп жүрүп атат. Кара сур коёндун балдары, Баймундуз, Чубак ажынын айылы. Шыпырып эле тышта башын. Тайлардын эси жанында турат. Ака, ассалому алейкум. Алейкум. Кандай, ден соолук жакшыбы? Кандай, иштериң жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Бүгүн кара аттын балдарынан сатууга чыгарат экенбиз, э? Ооба. Биринчи кара ат жөнүндө маалымат бересизби, атасы жөнүндө? Бул атасы өзү Көк Алмада Семетеев Пазыл деген атанын бир тууган бөлөсү болгон. Раматылык азыр өтүп кетти. Ошонун сураттын уругунан да, таза сураттын уругунан. Ошонун колунун сойлоп кеткен жеринен, ону Кызыл Күрдүк Ырыс деген акебиз сойлоп кеткен жеринен алып чыгып эле, мага бересиң деп алып, жалдуу турат эле. Бизге кайсы жылы келди, мына Мураш абабыздын ашын берип атканда, жездебиздин ушул жерде улакка чабылганда келген болчу да. Кара аттын атасыбы? Кара аттын атасы. Кызыл Күрдө Ырыстын жалдуу тараты десе, көбү тааныйт. Улакка катуу жарачу эле, ар кандай улакка жарачу эле. Анан бул жерге келди, келип, бир инилерим алып келип, улакка чаап, каргыча айгыр коюп жүрдү. Анан ушул кара ат 2016-жылы туулган кара ат, өзүбүздө айылда, Баймундузда. Анан бул кара ат анан быйыл үчүнчү жыл коюлат. Айгыр койсом, мага өткөн азыр. Анан кичине тыйын керек болуп, ушу эки, бир эркек, бир ургач азыр булар. Ушу бирөөсү сатылса, бирөөсү калат. Ушу эки тайдын бирөөсү жатылбаса, керегибизге иштетебиз. Жакшы экен. Тайлар 1 жаш болду да? Мына кара эркеги 5-июлда туулган эле. А мына ургачы, чоңураагы, кашкасы, бул апрелде айгырга койсом, майга, майдын башы болсо керек эле, майдын башы туулган, майга, апрелдин этеги туулган кулун да. А мына 5-июлда туулганында видеосунан бери бар. Жакшы экен. Бунун энелери азыр ичкериде, короодогуларбы? Короодо энелери экөө тең. Азыр ошол жактан кармап чыгышты укурук салып. Энелери дагы жакшыбы? Энелери да жакшы. Жакшы экен. Булардын ден соолугу, буту, колу баары жакшыбы? Баары жакшы, эч жеринде эч немеси жок. Эркектин баасы канча? Экөөнүн тең эле 150 000ден. 150 000ден кеми бар, э? Кеми бар деп атам. Жакшы экен, мен жакындан тартайын. Ким көңүлүнө жаккан болсо. Сур коёндун карасы экен да ошондо? Ооба. Ягуарга окшогон ат экен өзү дагы, жакшы чоң ат экен. Бул кашка тай ургач экен. Туяктары жазга 1 жаш болуптур. Наркысы 5-июлга деп атабы, 1 жаш. Арт жактары мынау дагы жоон тай экен, курсак баш тусоору. Арт жактары бери жака бургун. Кулактарын карачы, маңдайы, муру, туяктары. Ушул аттар экен. Кимге жаккан болсо, чаласыздар. Ат ээсинин номурун калтырайын, ооба, маалыматтарды ошол жактан алсаңыздар болот. +996 755 19 10 81. WhatsApp прямой барбы? Ооба.